кыргыз республикасынын экс президенти ксдпнын төрағасы алмазбек атамбаевдин саясий билдирүүсү кыргыз республикасынын мурдагы премьер министри ксдпнын төрагасынын орун басары сапар Исақовты жана мамлекеттик бажы кызматынын мурдагы төрагасы биздин партиянын саясий кеңешинин мүчөсү кубанычбек кулматовду камакка алуу туурасындагы кечээки чечим бул коррупция менен күрөшүү эмес Бажыдағы уурулуктун масштабтарын ачып көрсеткен мамлекеттик ішмерлерді камакка алуу кече кечээки бұл Бұл іш бажы қызматының көмүскө кардиналы аты менен райым миллиондун биліктегі достору колдоочулары тарабынан болып жатқан өч алу. ошондой эле президенттің аппаратының мұрдағы бөлім басшысы. сапар исаков да бишкектин мэри болуп турган кубанычбек кулматов да тергөө тарабынан коюлуп жаткан айыптоолордун негизин түзгөн чечимдерди өз алдынча кабыл алууга ыйгарым укуктары болбогондугун расмий түрдө билдирем коргоо органдарына иштин маңызын өз алдынча териштирип алууга мүмкүнчүлүк бериш үчүн мен ушул убакка чейин ачык билдирүүлөрдү жасоодон карманып келдим бирок мен бүгүн аларга сапар исаковду жана кубанычбек кулматовду эптеп бир шылтоо таап камоо милдети коюлганын көрүп турам жылуулук электр борборун кытай эл республикасынын кредитинин эсебинен реконструкциялоо анын ичинде подрядчикти кытай тараптын тандоосуна макулдук берүү жана ошондой эле гранттык қаражаттарды калыс ордо конушундагы мектептин курулушуна багыттоо жөнүндөгү чечимдер тийиштүү мамлекеттик органдардын жетекчилери менен ар тараптуу талкуулангандан кийин мамлекет башчысы атамбаев жана өлкөнүн өкмөтү тарабынан кабыл алынган коррупция менен күрөшүү деген кыйкырыктардын астында иш жүзүндө өз пикири өз позициясы барларга аңчылык башталды буга далил болуп мисалы өткөн эки миң он жетинчи жылдагы коррупция менен күрөшүүнүн алкагында эч кандай куру кыйкырыгы жок эле бюджетке тогуз миллиард сом кайтарылган болсо ал эми бул жылдын көрсөткүчтөрү азырынча алда канча төмөн кыргыз республикасынын экс президенти ксдпнын төрагасы алмазбек атамбаев